Кичине анча мынча дүйнөнү көргөн, эл аралык тажрыйбасы бар жаштардын келгени жакшы жагы да бар. 20-30 жыл мамлекетте тажрыйбасы болгон менен жеткен бюрократтар бар, кабинеттен чыкпаган, ошо кагаз менен гана отурган, бир дагы реформа жасаганды каалабаган, жанагы катып калган деп коет го, ошондой мындай жетекчилер бар да ошолор. Индустриальный парк Силквей. Бул Кыргызстанда биринчи жолу жасалган долбоор. Бишкек шаарында 70 гектар жер аянтына курулган индустриальный парк Силквей соода борборунун биринчи корпусу эки кабаттан турат, 40 000 чарчы метр. Жалпы 800 бутик болсо, анын 90%ы сатылган, 10%га жакыны бар, алып жетишип калсаңыздар болот. Уже ачылган, иштеп жатат. Ал эми экинчи корпусу жанына, аркасына 44 000 чарчы метр курулуп жатат, 500дөй бутик бар. Аны дагы 1500 доллардан квадраты сатылып жатат, алып жетишип калсаңыздар болот. Жанар мырзада сөз. Чоң рахмат. Марлен Абдрахмановичтин бул мыйзам долбоорун эми мындай дүйнө азыр аябай тездик менен өзгөрүп, технологиялык заман оор болуп аткан учурда бир жакшы ниет менен жазылган мыйзам деп эсептеп, мен дагы комитетте биринчи окууда колдоп берем. Мунун жакшы жагы, анан кээ бир учурда терс жагы да болуп калышы мүмкүн. Президенттин жарлыгы менен азыр бюрократияны, ашыкча чыгымдарды азайтуу, мамлекеттик мекемелерде бирин бирин кайталаган органдарды жоелу деп жакында мындай чоң жумуш башталды да. Мен ошону колдойм, анткени чын эле 20-30 жыл мамлекетте тажрыйбасы болгон менен жеткен бюрократтар бар, кабинеттен чыкпаган, ошо кагаз менен гана отурган, бир дагы реформа жасаганды каалабаган, жанагы катып калган деп коет го, ошондой мындай жетекчилер бар да. Ошолордун ордуна кичине анча мынча дүйнөнү көргөн, эл аралык тажрыйбасы бар жаштардын келгени жакшы жагы да бар, анткени бүт жерде бюрократия, кезек күтмөй, мына ошону жеңилдетиш керек. Элдин жашоосун жеңилдеткенге ошондой кадрлар келгени жакшы, анткени буга чейин биз жанагы «Аргымак» деп президенттик стипендия сунуштап, бирок ал «Эл үмүтү» деп башкача ат менен кетип, мына бир топ балдар, кыздарыбыз азыр ири чоң дүйнөдөгү алдыңкы 50 университетке кирген окуу жайларга окуп атышат, мамлекет акча төлөп берип атат. Ошолор дагы кайтып келип, эми жетекчилик кызматтарды аркалаганы туура эле. Бирок чет элде иштеп келгендин баардыгы эле мындай идеалдуу болбойт, биз муну иш жүзүндө да көрдүк. Мисалы, эмне, Теңиз Бөлтүрүк деген киши келди, дал ошо көп жыл чет өлкөдө иштеген, ал жагы Канада, бул жагы Казакстан, бүт жерде иштеп келди. «Улуу көчмөндөр мурасы» деп уюмду түздү, чет өлкөдө иштеген мыкты балдардын көбүн чакырды. Ошол Теңиз Бөлтүрүккө ишенип келген, Америкада, башка жакта жумушун таштап келген балдардын баардыгы азыр көчөдө калып, үмүтү өчүп, кайра кайтып кетишти, кой, өзүбүздүн эле тиричилигибизди кылалы депчи. Мына ошондой акыбалга таштабашыбыз керек да. Мисалы, 3 миллиарддан ашык акча каражаты кетти да мына ошол чет өлкөдө, мына биздин Ак үйдүн маңдайынан жети кабат имараттан кеңсени жалдашты, биз мындай жакшы жерде отурушубуз керек деп. 700 миллион сомго Италиядан мебелдерди алдырышты, биз жакшы мебелдерде отурушубуз керек деп. Мына ошол четте окуп, иштеп келгендердин бир жаман үлгүсү ошол Бөлтүрүк жана башкалар болду да. Мисалы, мына ошого жол берилбеш керек деп ойлойм. Бирок азыр сыртта такыр башка заман, жаңы жетекчилер, жаңы муундагы, жаңы багыттагы адамдардын келгени дагы туура деп ойлойм. Эми мындай жакшыраак көзөмөл керек, анын ичинде парламент дагы аларды жакшы көзөмөлдөп, мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөп турабыз деген ойдобуз. Бул жөн гана менин мындай оюм. Рахмат.